Муса пайгамбардын дубасы тууралуу баян кылайын. Куран Карим Таха сүрөсүнүн 25-аятында келет. Аятты окуп, маанисин айтып берем. Ауну биллахи минашшайтанир. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. صدق الله العظيم. Дуанын мааниси: Rabbi şrah li sadri. О Раббим, менин көкүрөгүмдү кенен кыл дейт. Муса пайгамбарды Аллах Таала Фираунга пайгамбар кылып тандап алып, Фираунга барып дават кыл деп буйруганда, Фираун эң чоң залым, мен кудаймын деген бийлик дагы колунда бар, өтө текебер, чектен чыккан адам болгон. Ушундай бир чектен чыккан, мен кудаймын деген адамдын алдына дават кылууга Аллах Таала жибергенде, өтө оор иш эле. Ошондо Муса пайгамбар Аллах Тааладан сурап атат: Робби шрахли садри. О Роббим, менин көкүрөгүм кенен кылгын, менин көкүрөгүмдү нурлуу кыл, ыйман менен кенен кылып, даанышмандык менен кенен кыл. Ал Фираун жана анын аскериге барып дават кылууда канчалык кыйынчылыктар бар, мына ошолорду көтөрүүгө көкүрөгүм сыгылбасын, көкүрөгүм тар болбой, көкүрөгүм кенен болсун, кенен кылгын деп Аллах Тааладан көкүрөктүн кең болуусун, кең кылуусун сурады. Дуанын экинчи бөлүгү: амри. Менин иштеримди жеңил кылгын деди. Даават иши кандай чоң иш, элдерге, чектен чыккандарга акыйкатты түшүндүрүү өтө оор иш эле. Бирок ошол оор ишти мага жеңил кылгын, мен түшкөн жолдорумду мага жеңил кыл, келечекте канчалык иштерим болсо, баарын мага жеңил кыл деп Аллах Тааладан суранды. Жана тилимдин түйүнүн чечкен. Яфкаху каули, адамдар менин сөзүмдү түшүнүшсүн, түшүнүктүү сүйлөп, таасирлүү баян этүүнү мага насип эткин деп Аллах Субханаху ва Тааладан ушул нерселерди сураган экен. Өзүңдү аруулоо үчүн, сени дайым көп көп эстеп жүрүүбүз үчүн ушул нерселерди мага насип эт деп Муса пайгамбар сураган. Бул дубаны иншалла жаттап алыңыздар. Ассаламу алейкум рахматулла.